Ошол убакта ким мэр болуп, ушунча адамдарды убара кылып чыгарып берген токтомдорун, ошолор жоопкерчиликке тартыш керек. Эгер ал токтом чыгарып бербесе, кызыл китеби жок болсо, биз дагы убара болуп бул жерди албайт элек да. Юристтер аркылуу, компетентный органдар аркылуу бул мыйзамдуу экен дегенде, анан кийин алынган. Өкмөттүк печаттар, өкмөттүк кызыл китеби бар экен деп, биз ошого сүйүнүп алганбыз. Ош шаарындагы Акматбек Сүйүнбаев атындагы стадион айланасында ызы чуу уланууда. Бүгүнкү күндө стадионду калыбына келтирүү максатында мурда жеке менчикке берилип кеткен жерлерди кайтарып алуу иши колго алынган. Ага ылайык, коммерциялык багыттагы ондогон курулуш объектилери бузурулууда. Ал эми жеке менчик ээлери болсо, документтери бар экенин айтып, мэрияга нааразычылыгын билдирүүдө. 1996-жылы соц объектилердин аймагынын жер аянттарын жеке менчикке бербөө боюнча токтому чыкканына карабай, стадиондун 1 гектардан ашык жери сатылган. Бул 2000-жылдан 2010-жылдар аралыгына туш келет. Мындай мүмкүнчүлүктөрдү Ош шаардык мамлекеттик администрациясынын башчылары Жусупбек Шарипов, Жантөрө Сатыбалдиев, Сатыбалды Чырмашев, Жумадыл Исаковдун кезинде ишке ашып, тиешелүү документтер берилген. Анын азабын эми ишкерлер тартып, курулуштарын буздурууга каршы турушат. Баары архитектураны текшертиш керек, мэрияны текшертиш керек, полностью проверка кылыш керек да. Булар жөн эле азыр мындай муниципальный жерлерди сатып, элдер алып, кайрадан күйүп, эмне кереги бар? Анда булар полный контролировать этиш керек болчу да, туурабы? Мыйзамсыз курулуш болуп атса, келип уже мына куюп баштаганда, мына кирпичтерин коюп баштаганда келип айтыш керек да: булар, бул мыйзамсыз, бул жерге болбойт стройка. Элдер дагы нааразы болгон. Почему нааразы болушат? Потому что элдер дагы канча мээнетин кетип атат, канча акчасын кетирип атышат. Но ошол киши кайсыл мыйзамга таянып ошол токтомдорду чыгарып бергенин түшүндүрүп берсин. Түшүндүрө албайбы, ол дагы мыйзам чегинде жооп берсин. Биз бул жерде өткөзүп аткан нерсебиз тери жонубуздан өтүп атат. Периоддорду айтып кетсек болот. 2000-жылы баштаганда Шарипов Жусупжан Шарипович деген Ош шаарынын мэри, ошо Ош шаарынын каала башчысы болуп турган мезгилде ушул курулуштарга уруксат берип, реконструкцияга уруксат берип атса, анын курулушунун, курдурган курулуштардын негизинде Сатыбалдиев Жантөрө Жолдошевич ал курулуштарды кабыл алуу актысыны, эксплуатацияга акт эксплуатация деп туруп, курулуш жарамдуу деп туруп, кабыл алуу токтомунун кабыл алып берип атат. Андан кийин ал кабыл алган курулуштардын негизинде Исаков Жумадыл Рыспаевич, Ош шаарынын каала башчысы, ошо көпчүлүк аймактардын токтомдоруну ошол жеке менчик тараптарга бекитип берүү боюнча токтомдорду кабыл алып берген. Стадиондун жер тилкесинин бир бөлүгүнө Жогорку Кеңештин депутаты Шайлообек Атазов дагы ээлик кылат. 2009-жылы Ош шаарынын мэри Мелисбек Мырзахматовдун токтому менен борбордук стадиондун жанында жайгашкан жалпы аянты 84 чарчы метр жер тилкеси Шайлообек Атазовдун жеке менчик укугу менен катталып берилген. Андан бери эл өкүлү бул жерге эч кандай курулуш иштерин жасаган эмес, стадиондун карамагында турат. Дагы Атазов Шайлоо деп, азыр бүгүнкү күндө ошо Жогорку Кеңешинин депутаты, ал кишиге 0,84 чарчы метр жер тилкеси ушул стадиондун оң жак тарабындагы частьта, бүгүнкү күндө курулушу жок, ал пустой участок. Бирок ал Мырзахматов Мелис Жошбаевичтин мезгилинде аны жеке менчик боюнча токтом менен кабыл алып туруп, ал менчик укугу 2009-жылы катталган. Бирок андан кийин ошол 2014, 15-жылдары биз аны алмашуу жолу менен ошол эле жанагы именно стадиондун кире бериш входуна туура келип калганы үчүн, ал жерден кичине жылдырып, алмашуу келишиминин негизинде 2015-жылы Атазовдун атына башка, ошол жерден эле жанынан башка жерди алмаштырып берип атабыз. Ал жерде азыр курулуш жок бирок? Ал жерде башка курулуш жок. Ош мэриясы тарабынан кабыл алынган токтомдорду жараксыз деп табуу боюнча шаардык прокуратура Ош облусунун административдик сотуна доо арыз келтиришкен. Бирок кылмыш жоопкерчиликке тартуу мөөнөтү өтүп кеткен. Ага карабай, текшерүүнүн жыйынтыгы менен күнөөлүү адамдарга юридикалык баа берилери айтылууда. Кайра жаңы кароого Ош областтык администрация сотуна жиберилип, бүгүнкү күндө каралууда. Бирок бул боюнча да текшерүү жүргүзүлүп, ар бир ушул мыйзамсыз кабыл алынган токтомдорду, ошол ким тиешелүү болсо, юридикалык жоопкерчилик каралыш керек. Жерди курулуштардан бошотуу иштерин Ош шаарынын мэриясынын муниципалдык менчик башкармалыгы жүргүзүп жатат. Биринчи этап боюнча 10 объекти бузулса, экинчи этапта борбордук стадиондун негизги унаа кирүүчү жолун тосуп алган жеке тараптардын дагы курулуштары жылдыруусу күтүлүүдө. Муну менен Ош шаарындагы Ахматбек Сүйүнбаев стадионун толук эл аралык талапка жооп берген абалга келтирүү пландалууда. Ал эмнеге? Анткени бул жерде мына кире бериш өзү кыскарылып, жанагы автобус кире турган жолдор жабылып, ошол боюнча эл аралык оюндар токтоп калган. Ушул квадратта эле кире беришинде эле бул жерде мына спорт магазин, мурун жанагы мороженое чыгара турган бир цех болгон экен. Могул жерде мына кире бериши мына свадебный салон деп турат, ошол жер тияка автобусу менен кете турган могул жол дагы жабылып, арендага берилген жерлер да тосулуп, бул боюнча капиталдык строение да болуп кеткен. Ушул тапта Ахматбек Сүйүнбаев стадионунда оңдоп түзөө иштери башталган. Ага ылайык республикалык казынадан бөлүнгөн каражатка стадиондун үстү жабылат. Ошондой эле жергиликтүү казынадан 20 миллион сомго жашыл талаасы алмашылат. Ал эми 15 миллион сомго чуркоо аянты дагы жаңыланары маалымдалды. Быйыл ушунун үстүн жабыш боюнча маселе болуп, жакшы биздин жетекчилик ушул республикалык бюджеттин эсебинен 88 миллион акча бөлүп берип, республикалык бюджеттен ошого тендер өткөрүп, аны дагы биздин ушул капиталдык курулуш башкармалыгы өткөрдү тендер ошол жактан. Ошону былтыркы ушул стадионду жасаган компания кайрадан утуп, бүгүнкү күндө стадиондун үстүн мына үч тарабын, эки капталын и восточный часть деп коебуз, ошонун үстүн жабуу боюнча иш бүгүнкү күндө кызуу башталды. Белгилей кетсек, Ош шаарындагы Ахматбек Сүйүнбаев атындагы борбордук стадионунун айланасы 2001-жылы берилген токтомго ылайык 5,5 гектар деп көрсөтүлгөн. Бүгүнкү күндө 4,3 гектар болуп турат. Асия Сыдыкова, Замирбек Тойчубаев, Регион телеканалы, Ош.